Саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр, эфирде 7 каналдын сайтка саякат берүүсү. Биз бүгүн интернет желесиндеги кызуу талкууга түшкөн окуяларды, кызыктуу маалыматтарды жана маанилүү жаңылыктарды сунуштайбыз. Студияда Пийке Жоробаева, андыктан бизден алыстабаңыздар. Бүгүнкү чыгарылышта мэрия Бишкек деген жазуу боюнча жооп берди. Тик учак менен татаал аймактарга чек ара мамылары ташылууда. Ала Тоо аянтында соода кылган балдардын ата-энелерине айып салынды. Бишкек мэриясы автобустагы жазууда ката кеткени тууралуу маалыматты четке какты. Муниципалитет бардык автобустар текшерилип, Бишкек дегендин ордуна Бишкек деп жазылган ката табылбаганын билдирди. Бийлик видеону кимдир бирөөлөр жасалма интеллект менен түзгөн болушу мүмкүн деп божомолдоодо. Айбек Жашбекович, автобустун баары тең эле мондай Бишкек деп турат да. Биз баарын текшерип чыктык. Жанагы туура эмес деп аткан бул ИИ болуп атат да. Азыр бир да автобуста мындай болгон жок. Мынакей автобустун баарын биз текшерип чыктык. Бүт эле Бишкек деп турат да. Такси тасмасынын жылдызы көчмөндөр оюндарына келет. Голливуд актрисасы Байлин дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына катышуу үчүн Кыргызстанга келери белгилүү болду. Ал кыргызстандыктарга такси тасмасындагы ролу менен белгилүү. Актриса кыргыз элине видео кайрылуу жасап, өлкөгө келүүнү чыдамсыздык менен күтүп жатканын айтты. Hello everyone, this is actress Байлин from Hollywood. Вы, видимо, комиссар Жибер? Вы угадали. Могу быть вам полезен чем-нибудь? Доброе утро, меня зовут Кью. Кью. I'm so excited to tell you I'll be there in the 1st of September to Kurdistan for the World Norman Game. I'm so excited. I heard it's a beautiful country and beautiful city. Can't wait to meet with all of you. Enjoy the game together. Бишкек милициясы тыюу салынган соода саттыкка каршы рейд өткөнүн кабарлады. Анын алкагында Ала Тоо аянтында соода кылып жүргөн жашы жетелек балдар аныкталды. Милицияларга карата тиешелүү чаралар көрүлүп, ата-энелерине айып салынганын кабарлады. Ала Тоо аянтында тазалоо иштери жүргүзөбүз. Ошол менен алып барабыз. Жеңиз, жашың канча да? 15. Сен муну кайсы жактан алып келип сатып атасың? Нордойдон? Ne satıyor sana böyle? Ya. Senin kime dokuz bu ha? Çakır o, apan çakır. Az götürün. Gir olsun, gir. Apan çakır gir. Alı ötünde gördün mü o cebe? Tüyü salına attırıp durat. Velosipedti karmap kol meni ödöt bilesin ha? Telefon çıkıp atasın, münü tevip atasın, birön süzüp alasın, havayla. УКМК Тред сот сүйүнүндөгү бийликти күч менен басып алууга чакырык жарыялаган 44 жана 46 жаштагы 2 адамды кармаганын билдирди. Шектүүлөр убактылуу кармоочу жайга киргизилип, тергөө иштери жүрүүдө. 20 августта Бишкек Ош жолунун 170-чакырымында 2 Hyundai Sonata үлгүсүндөгү унаа сүзүштү. Алдын ала маалыматтарга караганда 21 жаштагы айдоочу рулга ээ боло албай, карама-каршы тилкеге чыгып кетип, жол кырсыгына себепкер болгон. Кырсыктын кесепетинен 86 жаштагы жүргүнчү көз жумду. Ошондой эле ар кандай жаракат менен 5 адам ооруканага жеткирилди. Суу самыр. Машина калбай калыптыр. Авайдагачы сураңыз силерден. Жатат. Тез адамдар жатат. Жаман. Карачы. Мо саатта жаңы өткөн алдыстан, О да жана. Өтпөдү эле азыр эле. Жаман. Машина калбай калыптыр, достор. Авайлайлычы, не болсун, карачы. Жогорку кеңештин депутаты Болот Ибрагимов Паткенде чек араны тосууда колдонула турган түркүктөр тик учак менен ташылып баштаганын билдирди. Ал соц тармактагы баракчасына видео жарыялады. Буга чейин Ибрагимов чек араны тосууда колдонулуучу материалдарды чек арачылар тоого ат менен алып чыгып жатышкандыктарын айтып чыккан. Коргоо министрлиги бул иш үчүн тик учак бөлүнөлөрүн убада кылган.
Угандада жолдун алдынан өткөрүлгөн жөнөкөй суу түтүгү бар чакан өтмөктүн баасы $350 000 деп көрсөтүлүп, социалдык тармактарда кызуу талкуу жаралды. Объектти өкмөт министри текшерип жаткан видео тараган. Колдонуучулар анын баасы өтө жогору экенин айтып, мамлекеттик каражаттын сарпталышына суроо жаратышты. Адистер болсо видеодон курулушка кеткен бардык чыгымдарды баалоо мүмкүн эместигин белгилешүүдө. The water that which comes from this side is taken and poured in the other one. Казакстандын Жамбыл облусунда 1 жаштагы баланын буту ажаткананын темир түтүгүнө тыгылып, куткаруучулар аны чыгарышты. Бул тууралуу Алматы облусунун өзгөчө кырдаалдар департаменти билдирди. Өлкөнүн куткаруучулар кызматы атайын металл кесүүчү шаймандын жардамы менен түтүктү акырындык менен кесип, баланын бутун чыгарышкан. Куткаруу иштери 1 сааттан ашык убакытка созулган. Андан соң куткаруучулар наристени тез жардам кызматына өткөрүп берген. Тоқта, ақын. Босады, мен жақ босады, әдемі. Bir жақ болды. Все, маге, сур. Шығар баланы. Бала шығарылды. Кече 20 августта Ысык көлдө Кыргызстандын Көкбөрү боюнча улуттук курамасы машыгуу өткөрдү. Машыгууга белгилүү улакчы Манас Ниязов да катышкан. Видеонун алдына колдонуучулар улакчынын азыркы тулпарын сынга алышып, ага башка тулпар берүү керектигин жазышкан. Белгилей кетсек, Ниязов буга чейин да бойко аттуу тулпар менен бир катар ири мелдештерге катышып, ийгиликтүү оюн көрсөтүп келген. Манас Ниязов азыр жерден улакталган экен. Дастан Русланов азыр ага тоскоолдук жаратуу аракетин жасайт. Манас Ниязов. Дастан Русланов азыр. Жок, тартып кете албады. Манас Ниязов улакты өзүнүн карабагына сактап турган учур. Дастан Русланов аягына чейин тоскоолдук жаратууда. Манас азыр тегеренип, айланып жерге таштады. Жана салымбы. Алыстан көрүнбөйт. Жок, салым эмеспи, айтор түшүнүксүз. Манас Ниязовду Өмүрбек Эсен уулу алмаштырууда. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын Кырчын капчыгайындагы ачылыш аземи 45 мүнөткө созулат. Адам жана дүйнө деп аталган көрсөтүү көчмөндөрдүн жаратылыш менен эри чаркак жашоосун баяндайт. Аземге 80 атчан жана 40 жөө каскадер, 105 бийчи кыз, ошондой эле өлкөнүн белгилүү театр актерлор катышат. Кырчында атайын шаркыратма курулат. Көчмөндөрдүн байыркы турмушун так чагылдыруу үчүн табигый материалдардан жасалган декорациялар даярдалып, костюмдар байыркы үлгүлөргө окшош тигилет. Айрым көрүнүштөргө үй жана жапайы жаныбарлар да тартылат. Учурда катышуучулар Бишкекте машыгып жатышат. Кийин даярдык Кырчын жайлоосунда уланат. Сиздер менен сайттагы эң кызыктуу жаңылыктарды карап чыктык. Ал эми башка маанилүү жаңылыктар менен 7 каналдын социалдык тармактагы баракчаларынан көрө аласыздар.